Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmatly cemaat. Allah Taala barыңızдардан ниетиңиздерди, тилегиңиздерди кабыл кылган болсун. Biz daim эле айтып жүргөндөй, kimde kim Allah Taala'nın üylerinden bolgan bir üyge basıp kelgen bolsa, Kuday Taalam bir kadamına күнөөсүн кечирсе, экинчи кадамы менен Kuday Taalam ошого сооп жазат дейт. Kuday Taalam биздин ар бирибиздин 10 кадамыбызга сооп жазган болса, сол кадамыбызга пендечилик кылып кетирген кемчиликтерибизди кечирген болсун иншалла. Эми биздин бүгүнкү сабагыбыз темасы сопучулук дейт. Sopçuluk деген бұл tasavvuf деп қояды. Суфизм деп қояды ғой, суфи. Ошолар жөнүндө болмокчу. Эми негизи ошол жанакы суфи деген сөздүн өзүндө бир канча талаш пикирлер бар да. Суфи дегенди кээбирлер айтат, жана пайгамбарыбыздын убагында асхабы суфа деп коет. Жана суфа ээлери деп туруп, мештин ар жагында 30-40 адамды ошол жерде дайыма такай отуруп, ошол жерде Курандан кайсы аят түшөт, кайсы хадис келет, ошолорду амал кылып элдерди таркаткан, ошолордон алынган дейт. Кейлер болсо ошол жүн кийим кийип алгандар деп айтышат да. Кыскасы ар кандай пикирлер бар. Бирок негизи кээ бир алымдар айтат, бул андан эмес дейт. Бул жанакы биздеги даражанын 3-чү даражасы деп айтылат. Бул жана пайгамбардан келген хадис келет эмеспи? Эң узун хадис Хазрет Умардан келген хадис. Пайгамбарыбыз менен биз отурсак дейт. Ошо апа-апакай кийимчен бир киши келди дейт. Келип туруп пайгамбарга жакын отуруп тизесин тийгизип отурду дейт мындай. Бутунун үстүнө колун коюп отурду дагы дейт. Баягы жерде пайгамбарга суроо берди дейт. Иман деген эмне десе пайгамбарыбыз эмне жооп берди иманды. Ошондо жооп бергенден кийин туура айтасың деди дейт. Кийин эми ислам жөнүндө айтып берди. Иман жөнүндө экөөнү да сурады. Пайгамбар айткандан кийин туура айтасың деди. Андан кийин ихсан жөнүндө айтчы деди. Ошондо эмне ихсан жөнүндө пайгамбар айтты. Ихсан деген бул Аллах Тааланы көрүп тургандай ибадат кыл дейт. Эгерде сен Аллах Тааланы көрбөсөң, Аллах Таала сени көрүп турат дейт. Ан та'будаллаха кааннака тараху, фа ин лам такун тараху, фа иннаху ярак. Сен Кудайды көрүп тургандай сыйынгын, эгер сен көрбөсөң, Кудай сени көрүп турат. Анан кыямат жөнүндө айтып берчи десе, аны сураган адам мага караганда билүүчүрөөк деп ошону айткан да. Анда кыяматтын белгилери жөнүндө айтып берчи десе, пайгамбар эмне деди? Кыямат жакындаганда аялдар өздөрүнүн кожоюнун төрөйт. Жылаңач, жылаңайлак адамдар бийик үй салганга жарышып калат. Бул кыяматтын белгиси деди. Мына, демек ошол жердеги жанакы 3-чү даражасы бар эмес, ихсан даражасы. Ошо ихсан даражасын эле ошол улантып кетүүчүлөрдү суфисттер деп коет. Демек, көбүнчө бул жерде ошо нафсиге каршы турууга басым коет экен да, бул сопучулукта. Нафсиге каршы турууга басым коет экен. Мисалы кээ бир кинолорду эле көрүп каласыздарбы? Текеберди кылганда баягы бир казыны, сен казылык кийим менен көтөрүп алып туруп, эт сатасың базарда дейт го баягы жерде. Анда дагы өпкө сатасың дейт го. Баягы жерде нафсиге каршы турууга бизди тарбиялайт экен да. Анткени нафсини билесиздер, бизде алымдар айтат, нафси оттон жаралган дейт. Аны жакшылап карап тизгинеп туруш керек дейт. Бир тутанып алгандан кийин аны өчүрүш кыйын дейт да баягы жердечи. Бир тутанып алгандан кийин өчүрүш кыйын болуп калат дейт. Кейбирлер айтат, нафси деген бул бир жаш бала сымал дейт. Жаш баланы емізсең, еміп жүре берет. 5-ші классқа чейин деле еме берет да. Емізбей койсоң 1 жашынан баштап нанды деле жей берет, тамакты бар тамак аралашып кете берет экен да. Адамдын нафси ошондой дейт да. Демек бул сопучулукта ошо нафсиге каршы турат, нафсини тарбиялоо боюнча болот экен. Эми мындайча айтканда, адеп ахлакка көбүрөөк көңүл бөлүнөт экен. Бул сопучулукта адеп ахлак маселесине басым коюлат. Эми бул жерде мен нафсиге каршы болот экен, жүрөктү тазартат экен, анан нафсиге каршы турат экен да. Демек нафсини тазартуу деген маселе жатат да бул жерде. Нафсини тазартуу деген маселе жатат. Эми ал жөнүндө пайгамбардын хадисинде келет: "Ла тадхулунал жанната хатта ту'мину." Силер дейт, бейишке кирбейсиңер, эгерде ыймандуу болбосоңор дейт. Ал эми силер ыймандуу болбойсуңар, бири-бириңерди жакшы көрмөйүнчө дейт. Силерге мен бир ишти айтайынбы, эгер ошол ишти аткарсаңар, бири-бириңерди жакшы көрөсүңөр деди пайгамбар. Суроолуу түрдө кайрылды. Ооба десе, афшу салама байна. Өз ара силер саламды таркаткыла дейт. Карасаңар,
Adep ahlakta. Müslüman adam tanıysın, selam aleyküm de koyuş gerek. Al degenin ne? Esselam degen bu tınçlık degen söz. Ha? Selamun aleyküm. Allah'tan tınçlık olsun sizge dese, ve aleykümselam. Sizge de Allah Teala'nın tınçlık olsun dep ne? Bizde birbirimize dua kılı, bata tilöymenen başkalar etkende bizde Müslümanların yol oluşusu. Misal İslam degen sözü bilesizler ha. Misal İslam dininde bizde biz. İslam esselam bardı tamırı bir ele. İslam degen sözün iki manası var. Söz meselesi kotarganda bu ne? Tınçlık degende düşündürüyor. Alemi şeriattagi manası moyun sunu. Kuday Teala işenip, Kuday'ın buyruğuna moyun sunu degen manını düşündürüyor. Bu жерде salımdaşanda Esselamu aleyküm degende ne? Allah Teala'nın tınçlık olsun sizge dep salımdaşat eken bizde. Karasaňar. Bizde olsa ne? Daha kere 5-6 adam turadi, tanıgan adam menen selam aleyküm dep koydu, başkalardı qaratıp koyup ketip kala öğretti. Jerde tandap salamdaşmay bolup kaldı da. Selam aleyküm de bar menen salamdaşıp koyma şunçalık. Yosa barına selam aleyküm de barına bir de salam aytış gerek da bayağı jerde. Arasından bölböstün bayaklarda. Ankeni bu ne? Oşolara dua tilek degen söz. Ondan Peygamberden hadis var ki, biri selam aleyküm dep kelgende 10 dedi. Dağın biri selam aleyküm ve rahmetullah dese 20 dedi. Selam aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu dese 30 dedi. Oşonda sahabalar sonra dayım nege sen anta aytdın? Selam aleyküm dese ne? 10 so'pjalar. Selam aleyküm ve rahmetullah dese 20 so'p. Selam aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu dese 30 so'p dedi. Demek esselamu aleyküm degen Allah Teala'nın tınçlığı olsun. Selam aleyküm ve rahmetullahi degen söz ne? Allah Teala'nın rayımı dağın olsun diyor. Anda 20 so'p. Ve berekatuhu koşsak Allah Teala'nın sizge tınçlığı, rayımı, berekesi jasın dese anda 30 so'p bolat eken da. Oşon nesige biz dağın özüz köndere tuğanlar. Bu ne adep, ahlak, tartip, жақсы minez. Үйge kelgende de selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu dep kiriş gerek. Anam bizde tilekке karşı bir mesele var da. Selamun aleyküm degen bu erkeklerge gana tiyişeli de oylaydı da bizdeçi. Erkekler selamun aleyküm deş gerek. Ayallar жақсыңарбы dep koyuşuz gerek degen düşünük var da jok андай emes. Erkek ayal barına bir deyle. Erkek ayal barına bir deyle. Yemi bu jerde Peygamberimizin şu da bir hadisinde keledi. Aksaru ma yudkhilul cennah. Demek beşki adamlardı en köp kirgize turgan iş kaysılı iş dese at-takva ve husnul huluk. Takvalık demek Kudaydan korku, jana жақшы kulk münöz dedi. Görbeysizler. Kıyamet günü tarazada kulk münözden dağın oğurrak hiçbir amal yok dedi. Demek münözde ondaşız gereken de tuğanlar. Жақшы münözde oluş gerek. Şimdi takvalık degende ne dese, sen köşede baratında ılayıca tiken piken bolsa oşol kiyimime jaşık kılmasın dep eteğinde türüp dur ha, kötörüp dur ahır ötesin var. Takvalık oşonday deyip de. Takvalık oşonday deyip. Demek oşol ne? Jaman işlerden, jaman anıtlardan alыс bolup Kudaydan çınığı korkuunu takvalık dep koyardı eken tuğanlar. Emi Peygamber de aytat, sizler altın nersege kepildik berseňer, men sizlerge beşti kepildik berem deyip de. Al nerse kaysylar dese, tuğra söz süýlegüle jana sözüňördi atkargıla deydi. Vada bergenden keyin oşonu atkarış gerek. Süýledin mi? Sözüňe tur deyip bayak jerde. Andan keyin amanat berilse, oşo ne amanatty sen amanatga beken bol, amanatty öz eýesine tapşyrgyn deydi. Keyler var da, buğa dele makıl diye beret, buğa dele makıl diye beret, niyan desin dese, kimisi udobny bolsa, oşon menen işteşem tabi. Anday bolboýdy da bayak jerde. Al bak sağa işeni atsa, şol amanat köy kişi eken dep tur işeni atsa, anan bir gün kelse ele, sen joksun, keçirip koy men nimenen işteşip atam. Aldağım bolboýdy. Andan keyin ar-namusty saktaş gerek. Demek abi yerdi saktaş gerek. Bul da köýünçe bul emen aytar. Bayağı ne nafsi. Avratı saktaş gerek. Oğuzun menen şu avretini sakta deydi de. Oşonda Allah Teala kepildik berem degen. Peygamber olsun. Ondan keyin aramga karawdan özüňizi saktaşyş gerek. Aramga karagandan saktaş gerek. Niye? Azırkı zamanda aramdan saktaş içine kıyınırak bolup kaldı. Oşağa üyde de bir tartip gerek. Üyde sizin balanız, oğlunuz, kızınız telefondan emni körüp oturdu. Oşo içinde bir kontrol yürütüp koyuңuz. Sebep bu internet degen bu musor çaka eken da. Bardyk nerse var eken da al jerdeçi. Bardyk nerseni tabat ekensiz. Oşol jerde ne tandaptan da oşağa biz ne bir programa tüzüp berip koyuşubuz gerek bayak jerde. Köçüge çıkkanda azыр endi Kuday saktaсын, şu közdü aramdan sakto degen nerse uşunçalı bir kıyın bolup kaldı. Janagı Peygamberimizdin
Айтқан хадиси келді оқшайды деймін да. Қандай хадис білесіздер ме? Қиямат келгенде ушундай болады, динди қармаған, чоқты қармағандай болады дейді. Қармабайын десе Құдайдан қорқады, қармайын десе чоқты қармағандай болады дейді. Адыр ошондай болып қалды да. Қарасаңыздар. Ақырқысы міне қолыңарды жаман іштерден тартқыла дейді. Егер де ошол іштерден өзү сақтай тұрған болсақ, Құдай Таалам бізге бейішті береді екен. Бейішті береді екен. Эми бұл бейішке кириш оңай емес туғандар. Бейішке кириш оңай емес. Концертке кирсең 500 сом керек. Туурабы? 500 сомду табыш үчүн иштеш керек да. Түбөлүктүү бейішке кириш оңай емес екен туғандар. Бейішке кириш оңай емес екен. Себеби баягы хадисте келет го. Аллах Таала бейіш менен тозоқты жаратып тұрып, анан Жебирейил алейхиссалам, Жебирейил периштеден айтат экен, Жебирейил, бар сен мен өзүмдүн пенделериме жараткан бейишти көрчү деп тур. Бар бейишти көрүп туруп кайра келип тур. Субханалла, Аллахым. Өзүңдүн улуктугуңа мен ант ичип айтамын, кимде ким бейиш жөнүндө укса, сөзсүз ал бейишке кирет деп тур. Андан кийин Алла Таала эми барып карап көрчү деп тур. Барып караса бейиштин тегерек чети бүт кыйынчылыктар менен курчалган дейт да баягы жердечи. Адамның нәпсі қалаған нәрселерді бүт тыйып қойған дейді да баяғы жерде. Аны көріп тұрып қайра келіп, Аллахым, сенің ұлықтығыңа ант ішемін. Мұндай қиыншылық болса, бейішке ешкім кіре албайды ғой дейді баяғы жерде. Қарасаң, мысалы, шындай жайдың күні, ораза келіп қалса, елдің бары тамақ жеп жүрсе, сен орда қармашың керек. Бұл нәпсі қалабайды ал нәрсені. Біз орда қармашуымыз керек. Жол болса міне, елдің барлығы кредит алып отса, сен кредит албашың керек. Достарың арақ ішіп отса, сен арақ ішпешің керек. Пиво ішіп отса, сен пиво ішпешің керек. Нәпсіге қарсы тұрышымыз керек та. Біз мұнда ыстықта қыздар жылағаш жүрсе, сіздің аялыңыз, қызыңыз хижап салыш керек. Бұл нәпсі қалған нәрселерден тыйылған екен да. Эми тозоқты көрші деп тозоққа жөнөттү дейді. Тозоқты барып көріп тұрдағын, тозоқтың қиыншылықтарын көріп тұр. Аллахым, сенің ұлықтығыңа мен ант ішіп айтамын. Бұл тозоқ жөнінде оқса ешкім кирбейт тозоққа. Қиын болса да бардықша бейішке барады ғой деп ойлап атамын деп тұр да. Анан Аллах Таала Жебирейил, эми барып көрші деп тұр. Қайра барып қараса бейіштің тегереги бүт адамның нәпсі қалаған нәрселерменен құршалып тұр дейді да. Баяғы жерде арақ, шарап, қыз, дискотека бүт нәпсі қалаған нәрселерменен. Аны көріп келіп тұрып қайра айтады еді, Аллахым, сенің ұлықтығыңа ант ішіп айтамын. Елдің барысы тозаққа кетіп қалады деп қорқып атамын деген екен. Көрбейсіңдер ме? Ошондуктан бул жерде эмне? Бейишке кириш оңой эмес тугандар. Бейишке кириш үчүн биз эмне? Ошо нәпсүбүздү тыйышыбыз керек, нәпсүбүздү тарбиялашыбыз керек. А бизде сопучулукта көбүнчө ошо эмне? Нәпсиге тарбиялайт экен да. Нәпсини тыйууга тарбиялайт экен. Мисалы, ошо бизде сопучулукта ошо таква биздин устаздарыбыз айтат эле, ушунчалык устаздар болгон. Мисалы, бир ишти жасайбы, ошол иштин артынан бир жаман иштин келип калып коркунучу болсо, коркунуч болгондугу үчүн жакшы иш болсо дагы аны деле жасабай кое берет экен да. Қарасаң, жақсы эле иш. Жақсы ишти жасайбыз, анын артынан жаман иш келип калып коркунучу бар. Аны дагы эмне жасабай кое берген. Эми силерди бейишке жакындатып, тозоктон алыстата турган бир нерсе бар дейт. Ошол нерселер бүт бардыгын бизге пайгамбар түшүндүрүп берген. Ошолго мисал катары дагы бир сону мисал айтыптыр да. Мисалы дейт. Жанагы түндөсү оту жага турган болсок, отко чымын чиркелер келип туруп, көпөлөктөр келе берет го. Ошону коргосоң деле кача берет го, кача эле түшө берет. Ошондой эле дейт, мен силерди тозоктон сакташ үчүн дейт, бел боңуңардан катуу тартамын дейт. Силер кайра эле ошол жана көпөлөктөр отко өзүн ургандай менин колумдан тозокко качасыңар дейт да. Карасаңар, сону сүрөттөп атат да. Бизде не дейт? Отко айдасаң бокко качат деген макал бар го, биз ата бабалар. Ошо хадистен алынып тур да, көрсөк. Баягы жерде карасаң, биздин ата бабалар таамай айтканда бардык нерсени. Карасаң, эмне? Мен силерди тозокко түшпөш үчүн дейт, бел боңордон тартамын дейт. Тартсам деле силер кайра ошо тозоктун ичине качасыңар дейт. Бул жана көпөлөккө салыштырмалуу болуп атат да. Мисалы, оту жагып койсо, көпөлөктөр келип туруп өзүн ура берет. Көпөлөк чымын чиркей бар ошо эмне? Ошо отко өзүн ура берет. Силер дагы ошондой болуп атасыңар деп пайгамбарыбыз эмне сүрөттөгөн. Ondan keyin Peygamber'in dağ bir hadisinde keleteken beyişke жүрөктөрү куштун жүрөгүндөй таза жана назик болгон инсандар кирет дептир да. Карасаң, анын үчүн биз өзүбүздү тарбиялашыбыз керек да, өзүбүздү тарбиялашыбыз керек. Ушунчалык жүрөгүбүз чымчыктын жүрөгүндөй болуш керек. Эми чымчыктын жүрөгү кандай?
Kuştun жүрегіне қарасаңар, kuş ушунчалык деңгээлде Кудай Таалага ишенет экен, рызкыга вообще ойлонбойт экен да. Такыр рызкы жөнүндө ойлонбойт экен. Кудайга ушунчалык ишенет экен, мени Кудай жараттı, Кудай рызкыны мага берет дейт экен да. Суроо. Кышка банка жапкан куштарды көрдүңүздөр беле? Ким көргөн мисалы? Жок дегенде 1-2 пакет un жыйнаган, же буудай жыйнаган куштарды көрдүңүздөрбү? Жок, алар андай эмес. Шунчалык жүрөгү жумшак болот экен, алар ишенет экен да. Хадисте келет. Силер чындап куштар тобокел кылгандай тобокел кылганыңарда, Кудай Таалам куштарга рызкы бергендей силерге дагы рызкы берип коймок дейт. Ал кандай десе, эртең менен курсак ач учуп кетет, кечинде курсак ток кайра келет дейт. Карасаңыздар. Демек, ушунчалык деңгээлде ушундай бир мисалды келтирди. Эми айтып атат го. Жүректері құштың жүрегіндей таза жана нәзік болған инсандар бейішке кірет деп атат да. Мен мұрдақ сақтардағын айтқанмын, дағы бір қайыр айтып қояйын. Сулайман алейхиссалам бүт құштардың жан-жануарлардың барын тілін білген да, білесіңер, а? Ошол bir сақалчан кишини арызданып келиптир да. Не oldu dese, no сақалчан киши суунун bir көлмөнүн жээгинде отурган экен, бул сакалы бар экен, такыба Кудайдан коркот, мага тийбесе керек деп мен ишенип барып алыптырмын. Барып суу ичип атсам таш менен бир кой деле менин көзүм куюлуп калды деп арызданып Сулайман пайгамбарга келиптир да. Анан Сулайман алейхиссалам не кылайын? Анын дагы бир көзүн оюп салайынбы десе, жок, андай кылбаңыз. Просто айтып коюңуз, сакалын кырып салсын. Менден башкалар дагы ошентип азгырылып калбасын, сакалы бар экен, такыба экен деп алданып калбасын. Ошону айтып коюңуз деген экен да. Көрбөйсүңөр. Карасаң, куштун сөзү, чымчыктын сөзү. Ошондон не деп атат? Бейишке чымчыктын жүрөгүндөй таза жана назик болгон адамдар кирет деп атат да. Эми карап көрүңүз бул жерде. Ошол чымчык дагы не? Адамга жамандык кылбайт экен да. Көзүн оюп салса дагы не дейт? Жок, көзүн ойбой эле кой дейт. Сакалын эле алдырып кой деп атат да. Эми адыр күндө карасаң, ушундай бир убакыт болуп калды. Сакалы бар, тамекини тартат. Сакалы коюп алган, оозунан агыт кирип, карыт чыгат. Мага бир экөөсү айтты да, устаз дейт, биздин жаныбызда бирөө бар, соода кылат, ар кимди алдай берип, эч ким ишенбей калды эле, сакалын кырып салды дейт. Сакалына ишенип, алданып кала берди да аларчы. Ушундай заман болуп калды. Ошо сакал койгондор туура эмес жүргөндөн элдин баарын жаман көрсөтүп атат да баягы жерде. Ошого кыргыздардын макаллакап бар экен да, ата бабалардан бери келе аткан. Топучанын баары молда эмес, аттын баары жорго эмес деген макалыбыз бар да баягы жердечи. Топу кийип алса эле алданбаңыздар. Сакал коюп алса эле алданып калбаңыздар баягы жерде. Себеби азыр кээ сакалчан баарына эмес, кээ сакалчандарга чымчык да ишенбей калды да азырчы. Чындап караганда жанагы окуяда айткандай. Эми бейишке эң көп себеп боло турган нерсе эмнелер деп пайгамбардан сураса, Аллах Тааланын айтканын аткаруу жана кооз адеп ахлак дептир пайгамбарыбыз. Карасаңар, демек биздин жакшы адеп ахлагыбыз биздин бейишке киришибизге себепчи болот экен. Адеп ахлак менен биз бейишке кирет экенбиз. Ошол себептен бизде көбүнчө орта ажада сопучулук кенен таркаган да. Бул жерде эмне? Гыйбат кылбайт, ушак кылбайт, зикирини тартып, бирөө менен көңүл бөлбөйт. А bizde olsa ne? Bardıq жерге murdudu tığa veririz de. Bayaq жерде. Keylerde karasan, Peygamberin hadisinde kelet. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Adep ahlakın en tuçokusu da. En jakşı musulmançılık adamdan özüne teşesi çok nerseni taş doğusu. Kili işbey koyuş gerek deyip de. Peygamberden soraptır da. Jakşılık degen emne, künö degen emne de bir sahaba soragan eken. Al birru husnul huluk. Jakşılık degen bul jakşı münöz deptir. Künö degen ma haka min sadrika ve karihta an yattali aleyhin nas. Künö degen sen de bir nerseni elder körüp alat dep, oşol kıjalat bolup, oşol ne uyalıp elder körbese eken dep jaman körgön nerse, oşol deyt künö bolup eseptenet deyt. Karasaңдар оңой эле нерсе экен да. Сонун түшүндүрмө берди. Жакшылык дейт, бул не? Жакшы кулк мүнөз. Күнөө не десе, элдер билбесе экен, элдер көрүп алса, көрүп албаса экен деп жаман көргөн иши, ошону күнөө дейт, ошону аткарбай деп атат. Мына, жеңил бизге түшүндүрүп берип койду тургандар. Эми кыяматта пайгамбарга эң жакын адамдар, булар мүнөзү жакшы адамдар экен. Ал эми алыстар
tekebir, boy көтерген ушакчылар экен. Мынакей. Пайгамбарыбыз дейт, ошол эмне жакшы кулк мүнөзү менен дейт, жакшы кулк мүнөзү менен жүрсө, түнү менен намаз окуп, эртеден кечке орозо кармаган адамдын даражасына жетет дейт. Жакшы мүнөзү менен. Карасаңыздар, бирөө урса, кечирип кой, мен туура эмес экен деп кетип калыш керек. Бул кыйын нерсе, билесиздер, а? Бизде бирөө мен урушуп кете турган болсоң, шайтан отту жагып коет, көрүпсүң да анан баягы жерде экөөнүн урушканына. Сен кимсиң дейт, керек болсо мен өлүп баратып так сени бир муштап өлөм дейт го баягы жерде. Унчукпай кетип калса го токтойт ошол нерсе. Туурабы? Ушунчалык деңгээлде эмне баягы шайтан азгырат экен да. Мисалы, пайгамбардын жакшы мүнөзүн карасаңар, Хазирети Анас радиаллаху анху айтып атат, мен дейт пайгамбардын үйүндө 10 жыл кызмат кылдым. Bir жолу да неге муну туура эмес жасадым, не муну жасап койдуң деп бир да сөз уккан жокмун дейт да. Эмелектетип көр. Анчалык мүнөздү пайгамбардан кездештирбесек башкалардан кездештириш кыйын го. Мисалы, бир жума эле бирөө бизге жардамга келсинчи, шеп болуп алабыз го. Баягы жерде кулдай мамиле кылабыз го баягы. Карасаң, пайгамбар үйүндө 10 жыл кызмат кылдым дейт. Bir жолу да ал сөздү мага айткан жок дейт. Ал эмес пайгамбардын мүнөзүн карасаңар, дайыма bir еврей, кошунасы еврей, дайыма мусор таштап коет го үйүнүн жанына. Пайгамбар ошону тазалап коет экен. Bir күн жок дейт. Анан кириптир. Үйүнө келсе баягы еврей ооруп калыптыр дейт. Дайыма мага мусор таштайт элең жоксуң го. Ошону көргөнү келдим десе, баягы таң калып атат дейт. Ушунчалык жамандык кылсам дагы мага бир жакшылык кылып атат деп уялгандан мен мусулман болуш үчүн эмне кылайын дептир. Пайгамбар ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах деп койсоң, sen musulman bolasın deptir. Oşan kelime kaytarıp durup bayağı ölüp kaldı. Musulman bolup ketти. Karasam Peygamber jakşı münözü menen oşonu ne? Musulman kılıp koydu. Biz bolsa münözüz menen musulmanды kapır kılıp koyup atabыз. Kuday saktасın. Musulman da oşonday bolop. Musulmanдар şu bolsa men keregi jok. Эми тугандар, эң акыркы bir hadisти айтайын сиздерге. Peygamberimizin hadisinde kelet. Бул hadisi кудуси. Аллах Таала айтат. Мен dünyadagi bardıq nerseni, ey pendelerim, siler üçün jarattım deyip, biz üçün jaratıptır. Al эми silerdi özüm üçün jarattım deyip. Demek Allah Taala ibadat kılış üçün jaratıptır da. Sen üçün jaralgan nerse menen alektenbestен, sen kim üçün jaralgan bolsaң, oşonu menen alekten dep Peygamberimizga oşontип түшүргөн. Бул hadis кудуси. Карасаңыздар. Ал dünya biz üçün eкен, бәрбір biz üçün eкен да алчы. Ошого biz аны менен алектенип Кудайды унутуп калбайбыз да, не? Құдай үшін әрекет қылса, Құдай Таалам барын бізге береді. Алла разы болсын, туғандар.